geliptir biz ubaktulu ömürgü. Kadırlaylı zamandaşım bir gelipçü ömürgü. Yaşalı sen bul calganda gir kaldırvay gönülgü. Bugün bargız bul yaşadı ubaktulu konokbuz. Erten ele urpaktarga aytılıçı jomokbuz. Sınov berip sınap жатты turmuş bir... Сот тармакта Чубагажы Жалиловду байма-бай каралаган жаран пайда болду. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Ал Гүлзат Алиева аттуу жаран бир нече күндөн бери маркум Чубагажы Жалиловдун атын каралап, сексолог деген аттары чаптап келет. Мындан улам бир канча күн мурун УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Чубагажы Жалилов тууралуу бир катар жакшы сөздөрүн айтып эскерген. Келечектин иши буюрса биз муну дагы аткарабыз, көбөйтөбүз. Бул инсандын өзүнчө бир мамлекетибизде коомубузда орду чоң болгон. Бишкекте өтүп жаткан Претон Бабочка рейдинин алкагында 250дөн кыз тергөөгө жеткирилди. Башкармалыктан билдиришкендей, профилактикалык иш-чара 12 апрелде башталган. Милиция кызматкерлери интимдик кызмат көрсөтүлөт делген жерлерди, сауналарды, мейманканаларды жана ижарага берилген батирлерди текшерүүдө. Профилактикалык иш-чаралар башталганын тартып 6 майга чейин милиция кызматкерлери тарабынан 250дөн ашык кыз аныкталып, райондук бөлүмдөргө жеткирилип, ар бири менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Тергөө кызматы тарабынан сойкулукка жана бузукулукка көмөктөшүү менен кылмыш иши козголгон. Тергөөнүн жүрүшүндө 4 адамга жогорудагы белгилер боюнча кылмыш иши козголуп, алар убактылуу кармоочо жайга киргизилди. Ошондой эле турак жайлардын менчик ээлерине карата райондук мамлекеттик администрациялардын коомдук коопсуздук кызматынын участкалык милиция кызматкерлери көп патерлүү турак жайларды пайдалануунун эрежелерин бузуу менен протоколдор түзүлүп, 5500 сом айып салынды. Айыптын жалпы суммасы 50 000 сомду түздү. Белгилей кетсек, милиция кызматкерлери тарабынан интимдик кызмат көрсөтүүгө жана сойкулканаларды уюштурууга тиешеси бар жарандарды аныктоо иштери улантылууда. Бишкек Шиптен Борбор каланын тургундарына жана конокторуна кайрылып, интимдик кызмат көрсөтүү менен алектенген адамдар же жайлар боюнча кандайдыр бир маалымат болсо, кабар берип коюун өтүнөт. Байланыш номерлери WhatsApp 0701 700 251, 0312 43 73 75 жана 112.